terakt жасоого шектелип 2 адам кармалды. Бишкектин аянты 37 000 гектарга чейин кеңейет. Адам ордого шектелип издөөдө жүргөн жаран кармалды. Өлкө башчысы Садыр Жапаров өзүнүн социалдык тармактагы баракчасы аркылуу инвесторлор жана мамлекеттик органдарга кайрылды. Урматтуу кыргызстандыктар, акыркы жылдары биздин өлкөгө чет мамлекеттерден инвесторлор көп келе баштады. Албетте бул бизди абдан кубандырат. Себеби сырттан инвестиция кирбесе өлкөнүн өнүгүшү кыйын. Тилекке каршы айрым инвесторлорду жеке ишкерлер алдап кеткен учурлар катталып, алар арыз жазып жатышат. Албетте күч органдары андайларды камакка алып инвесторлордун акчасын кайтарып берүүдө. Бул аларга ашыкча түйшүк жаратып, өлкөбүздүн аброюн түшүрүүдө. Урматтуу мекендештер, кыргызда бир карын майды бир кумалак чиритет деген таамай айтылган сөз бар. Арабыздан анча-мынча тентектер чыгып жатат. Алдамчылык жаратпай туугандар, токтот куламындайды. Инвесторларга эскертүү: колуңардан келишинче мамлекеттик мекемелер менен, мисалы экономика жана коммерция министрлиги, инвестиция тартуу боюнча агенттиги, облус, район, айыл өкмөт башчылары аркылуу иштесеңиздер ишенимдүү болот эле. Ал эми урматтуу жетекчилер, силер дагы инвесторлор менен тыгыз иштешкиле. Уактым жок, эртең кел, бүрсүгүнү кел деген сыяктуу бюрократиялар болбосун. Ар бириңердин ишиңерге, силердин аймакка келген инвесторлордун санынан жана көлөмүнөн улам баа беребиз. Сасык тумоого кабылгандар көбөйүп жаткандыгына байланыштуу Бишкектеги үй бүлөлүк медицина борборлорунун иштөө сааттары узартылды. Бул тууралуу Республикалык ден соолукту чыңдоо жана массалык коммуникация борборунан билдиришти. Эми үй бүлөлүк медицина борборлору иш күндөрү саат 8:00 кечки саат 8:00 чейин иштей турган болду. Ал эми эс алуу күндөрү саат 8:00 кечки 6:00 чейин иштейт. Ошондой эле үй бүлөлүк медициналык борборлорунун кызматкерлери мэриянын шаардык саламаттык сактоо башкармалыгынын буйругуна ылайык шаардык медициналык тез жардам балдар клиникалык ооруканасында күнү-түнү иштеп жатат. Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев Бишкек шаардык кеңешинин 27 декабрдагы отурумунда борборду кеңейтүү планы тууралуу айрым маалыматтарды берди. Анын сөзүнө караганда, долбоор боюнча Бишкектин аянты 3 эсе кеңейтилип, 12900 гектардан 37 000 гектар болот. Ал шаарга 8 айыл өкмөт жана 4 айыл өкмөттүн айрым айылдары кошуларын айтты. Шаар башчы кайсы айылдар экенин тактаган жок. Мэр бул иштер президенттин буйругу менен ишке аша тургандыгын кошумчалады. Президент Садыр Жапаров 16 декабрда экинчи элдик курултайда 2024 жылы Чүйдүн Сокулук Ысык Ата райондорунун айрым аймактары Бишкекке кошуларын, муну менен Бишкек 2 миллион киши жашаган шаар болорун билдирген. Ош облусунун Өзгөн районунун аймагында адамдардын тобу тарабынан алдын ала сүйлөшүп алып, акча талап кылуу максатында адам урдоо фактысы боюнча 2021 жылдан бери издөөдө жүргөн жаран кармалды. Буга чейин 2020 жылдын декабрь айында аталган жаран жана уюшкан кылмыштуу топтун башка мүчөлөрү Баткен районунун тургунунан 20 000 АКШ доллары өлчөмүндө акча талап кылышкан. Жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын натыйжасында аны уурдап салып кеткен Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаасы аныкталып, УКМКнын аны токтотуу боюнча мыйзамдуу талаптарына уурлар тарабынан каршылык көрсөтүлгөн. Жогоруда аталган жаран качып кетүүгө үлгүрүп издөөгө алынган деп билдиришти УКМКдан. Учурда бул топтун башка кылмыш иштерин аныктоо боюнча тергөө жана ыкчам издөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Жалал Абадта терактка даярды көрүү иши токтотулганын УКМКдан билдиришти. 25 декабрда Жалал Абад шаарынын аймагында Ислам мамлекети Вилаят Харасан эл аралык террористтик уюмунун жашы жете элек мүчөлөрү кармалган. Бул балдар аралыктан интернет аркылуу IMVX эл аралык террордук уюмунун катарына кошулуп, чет элдик эл аралык террордук уюмунун эмиссарларынын көрсөтмөсү менен Жалал Абад шаарынын борбордук аянтындагы башкы балатынын жанына колго жасалган жардыруучу түзүлүштү орнотууну пландашкан. Ошондой эле Жалал Абадтагы Успения Пресвятой Богородицы черкөөсүнө террордук чабуулду жана куралдуу кол салууну уюштурууну көздөп жатышкан. Бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, кармалгандар Юстиция министрлигине караштуу жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 53 жашы жетпегендер үчүн тергөө абагына киргизилди. Алардын кылмыштуу байланыштарын аныктоо боюнча ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Кыргызстандын оор атлетика боюнча өспүрүмдөр жана жаштар курама командасы эл аралык мелдеште 18 медаль утту. Анын 11 алтын, 5 күмүш жана 2 коло. Бул тууралуу дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришти. Эл аралык мелдеш пактын жаркын элесине арналган Казакстандын Көкшетау шаарында 18-25 декабрь күндөрү өткөн.